Салам достор, байланышта Санчо Бей каналы. Бүгін 2020 жылы чыгып болгон окуядан алынган перс тилин үйрөнүү аттуу тасманы көрөбүз. Экинчи дүйнөлүк согуш учурунда немецтер еврейлерди кыра башташып, атууга кетер алдында еврейлердин бири өзүн персмин деп жанын тирүү алып калат. Бирок ал перс тилинде бир дагы сөздү билчү эмес. 1942 жылы Франция өлкөсү. Немец аскерлери туткунга түшкөн жөөттөрдү унаа менен алып бара жатышкан. Алардын арасында Бельгиядан Швейцарияга качып бара жатып колго түшкөн каарманыбыз Жил Кремие дагы бар болчу. Ал жанындагы жөөттөрдүн бири менен баарлашып калып, анын курсагы аябай ач экендигин билип, ага өзүнүн бекитип жүргөн нанын берсе, жанагы адам каарманыбызга китеп белек кылат. Бир мезгилде эле немец аскерлери унааны токойдун белгисиз жерине токтотуп, адамдарды түшүрүп, кээ бирлеринин колунда наристеси бар экендигине карабай эле аткылай башташат. Анда катарда турган каарманыбыз ал тарапка мылтык атылы эле өзү жыгылып калды. Немец аскерлери ал жерге алып келген жөөттөрдүн бардыгын жок кылып, андан соң каарманыбыздын жанына келишип, "Сен эмне бизден акылдуубуз деп ойлоп жатасыңбы? Сен өзүңдүн жыгылып калгандыгыңды көрдүк го. Эми өмүрүң менен кош айтыша бер" десе, каарманыбыз "Менин улутум еврей эмес, мен персмин. Мени адашып кармап алдыңар" деп буга чейин алган китебин берет. Көрсө ал китеп перс тилинде экен эле. Анда жоокерлердин бири Пауль өлтүрүүдөн баш тартып, аскер башчы Клаус Кох жакында эле перс улутундагы адам издеп жүргөн. Ал таап берсеңер акча дагы төлөп берем деген деп каарманыбызды ээрчитип алып жөнөшөт. Бул убакта Клаус туткунга түшкөндөрдүн тизмесин жазган аскер кызды урушуп, "Кол жазмаңды бир аз оңдосоң болмок, муну сенен башка эч ким окуй алгыдай эмес. Кана башынан жазып кел" деп кагып силкип чыгарып жиберет. Андан соң аскерлер анын бөлмөсүнө каарманыбызды алып киришип, "Биз перс таптык" деп айтышып, анын перс экендигине далил кылып китепти беришет. Анда Клаус "Мунуңар немец тилин билет экен, деги чындап эле перспи? Сенин улутуң перспи" десе, каарманыбыз жооп берип, "Менин атам перс, апам болсо бельгиялык. Ошондуктан перс тилин билемин" деп жооп берет. Назови мне столицу Ирана. Тегеран. Анда Клаус каарманыбызга ар кандай суроолорду берип, төмөндөгү сөздөрдү перс тилине которгонуң деп айтып, каарманыбыз көп ойлонбой эле оюнан чыгарган сөздөрдү айта баштайт. Анда аскер башчы "Мен негизи жаман деле адам эмесмин, бирок мен калпчыларды өтө жаман көрөмүн. Эгер сен чындап эле перс болсоң, мага тилди үйрөтөсүң. Эгер мени алдап жаткан болсоң, мен сени өтө бир коркунучтуу өлүм менен өлтүрөмүн. Азырынча ашканада жардамчы болуп иштейсиң" деп жөнөтүп жиберет. Көрсө каарманыбыз жайгашкан жер туткундарды кармаган атайын бөлүкчө экен. Анда туткундардын бир тобун атайын жоокерлерге тамак жасай турган ашканада иштетип, алардын катарында Жил Кремие дагы идиш аяктарды чогултуп иштей баштайт. Каарманыбыз эми перс тилин өзү билбегендиги аз келгенсип бирөөгө үйрөтүүгө туура келип, иштегенче эле ар кайсы буюмдарга өзүнүн оюнан чыгарып аттарды кое баштады. Бирок ал аракетин баштай элек эле өзү койгон аттарды өзү унутуп калып, бир сөздү эки жолу айтып албайын деп кайра кайталай берет. Биз ошол жердеги немец күзөтчү жоокерлеринин бири Макс Байерди көрөбүз. Бул жоокер кечинде каарманыбызды аскер башчы Клауска алып барыш керек болуп, анын перс тилин үйрөнүп жаткандыгын билип, бирок каарманыбыздын перс экендигине такыр эле ишенгиси келген жок. Ошондуктан ал бул тууралуу оюн күзөтчү кыздардын бири менен бөлүштү. Перееду после войны в Тегеран. Открою там ресторан. Көрсө Клаус согуштан кийин Иранга көчүп барып, ал жактан ашкана ачууну максат кылып жүрүптүр. Ошондуктан ал перс тилин үйрөнүп, жазууну деле, окууну деле максат кылбай, болгону сүйлөшө ала турган деңгээлде билүүнү каалап жүргөн экен. Ал каарманыбызга перс тили аябай оор экендигин билемин, ошондуктан күнүнө 4 сөздөн гана үйрөткүнүң. Бир жумада 24 сөз үйрөнсөм, согуш дагы 2-3 жылдай созулса, согуштун аягына чейин 2000-3000 сөз жаттап каламын. Анда эмесе тамак ашка тиешелүү сөздөрдөн баштайлы. Мисалы ашкана, эт, кашыктардын котормосу кандай десе, каарманыбыз буга чейин жаттаган сөздөрүн эстеп, кээ бирлерин унутуп калгандыктан ошол жерде эле токуп айта баштайт. Анда каарманыбыздын кээ бир айтып жаткан сөздөрү немец тилине окшошуп кетип жаткандыктан Клаус аны көзүнүн кыйыры менен карап койду. Кандай болбосун каарманыбыз түнү элдер уктап жаткан мезгилде ар кандай сөздөрдү ойлоп таап, Клаус болсо буга чейин ага айтып берген сөздөрдү кайталап перс тили деп түшүнүксүз бир нерселерди жаттай баштайт. Ошондой мезгилде анын жанына жоокер Макс Байер келди. Менимче өзүн Реза Джун деп атаган туткун перс эмес. Анткени мен согушка чейин жөөттөрдүн жанында жашаганмын. Бул адам деле так эле жөөттөргө окшоп турат. Анын буту, колу, мурду жада калса басканы деле жөөттөрдөй. Анан дагы андан жөөттөрдөй эле жыт чыгат. Булар өтө алдамчы адамдар болот. Ал сизди ишендириш үчүн Кытаймын деле деп коюшу мүмкүн. Менимче сиз алданып жатасыз десе, Клаус ага жооп берип,
Сен эмне менден өзүңдү акылдуумун деп жатасың го? Эмнеге мындай тиянакка келдиң? Эгер мага сенден кеңеш керек болуп кала турган болсо, өзүм чакырамын деп Максты чыгарып жиберет. Бул убакта туткундардын тизмесин жазган Эльзанын кол жазмасы дагы деле каарманыбыз Клауска жакпай. Ал Эльзадан бул милдетти алат дагы эми сенин ордуңа Перс жазат. Сен ашканадагы ашпозчуларды көзөмөлгө алгының деп айтат. Анда Эльза бул нерсеге аябай катуу жинегилип тамактанып олтурган. Бир мезгилде эле анын жанына Макс келип ал акыбалын сураса, Эльза болгон жагдайды түшүндүрүп, менин ордуму мына бактысыз Перске берип койду. Аны бул жерден жогото аласыңбы деп Макстан суранат. Анда Макс буга чейин Эльзаны жакшы көрүп жүргөндөн анын оюна бир нерсе келет. Ал каарманыбызды ашканадагы таштандыларды таштап кел деп сыртка алып чыгып, атайын эле ага качып кеткенге мүмкүнчүлүк берип карабай коет. Анда каарманыбыз качып кеткенге мүмкүнчүлүк болгондугун түшүнүп эле Токойду карап миңге койду. Опусти руки! Бирок каарманыбыз көпкө качып бара алган жок. Ал Токойдо немецтерге каршы чыккан партизандардын бирине жолугуп, ал адам каарманыбызга бул жактан алыска качып бара албайсың. Бир тарабында жерге жарылуучу заттарды көмүп койсо, экинчи тарабында саздар жайгашкан. Ал жакка чөгүп кетишиң мүмкүн, ошондуктан артка кале кайтып баргандыгың жакшы. Бул жерди жакшы билбесең качышың кыйын десе, каарманыбыз өзүнүн түшүп калган жагдайын түшүндүрөт. Көрсө каарманыбыз өзүнүн атын дагы өзгөртүп Клауска Реза Джун деп айткан экен. Анткени ал өзүнүн аты Жил Креме экендигин айтса, Перс эмес экендиги дароо эле аныкталып калмак. Кандай болбосун каарманыбыз артка кайтуудан башка арга жок экендигин түшүнүп, кайрадан эле өзүнүн жумушуна киришип, ашканада жүргөн мезгилде аны Клаус чакырат дагы кагаз берет. Көрсө Клаус дагы каарманыбызды дагы бир жолу текшерүүнү чечип дароо эле 40 сөз жазыптыр. Ал каарманыбызга кечке чейин убакыт берип, бул сөздөрдүн бардыгынын котормосун айтып бересиң деп айтат. Буга чейин күнүнө 4 сөздөн таап жаткан каарманыбыз эми 40 сөздү кантип жаттаймын деп катуу ойлоно баштады. Хорошим почерком. Справишься? Бул убакта каарманыбыздын Эльзанын ордуна туткундардын аты жөнүн жазуу иши дагы башталып калган болчу. Анда каарманыбыз кагаздан кагазга туткундардын аты жөнүн көчүрүп жаза баштап, буга чейин тапшырма болуп берилген 40 сөздү дагы эстеп, оюна бир нерсе келет. Ал жазып жаткан адамдардын аттарын кыскартып, аларды перс тилиндеги сөздөр кылып колдоно баштайт. Ошентип каарманыбыз туткундардын аты жөнүн жазганча эле буга чейинки берилген кагазга котормолорду жаза баштап, ишин аяктагандан кийин өзү жазган сөздөрдү өзү кайталап жаттай баштайт. Бир мезгилде эле Клаус ал жерге келип, каарманыбыздын кол жазмасы аябай жакшынакай экендигин көрүп, ишти туура кылгандыгына мактап, андан соң өзү жазып берген сөздөрдүн котормолорун сурай баштады. Анда каарманыбыз алдында турган көчүрүп жазган сөздөрдү айтып эле бардыгын туура жооп бере баштайт. Ошентип Клаус ага ишенип, каарманыбыз өтө чоң башына түшкөн маселеден кутулуп, эми жаңы сөздөрдү ойлоп таппай эле ал жердеги туткундардын аттарын жаттай баштады. Анткени каарманыбыз ал аттарды кыскартып перс тилиндеги сөздөрдү түзө баштаган. Клаус болсо басса турса каарманыбыз жазып берген сөздөрдү жаттап перс тилин үйрөнүп жатам деген ойдо. Арадан жарым жыл өтүп дээрлик 200дөй сөздү жаттап алат. Ошондой күндөрдүн биринде аскерлер чогулуп алышып майрамдай башташкан. Кремия ал жерде тамактарды ташып, кызматын кылып, Клаустун айтканын жасап келген аскер башчыларды коноктоп жатышкан болчу. Бир мезгилде эле Клаус каарманыбыз иш кылып жаткан жеринен келип, "Кана Перс, мага айтчы, дарак перс тилинде кандай болот?" десе, каарманыбыз шашылып эле "Рач" деген сөзүн айтат. Бирок ал буга чейин наннын котормосу "Рач" деп айткан болчу. Бул нерсени Клаус дароо эле байкап, каарманыбызды ортокмок ала баштап, "Мен сага башынан эле эскерттим эле го, мени алдаба дебедим беле? Сен көрсө перс эмес турбайсыңбы? Менин башымды айлантып эле жүрүпсүң. Мына мен сага эми көргүлүктү көрсөтөм, атаңды урайын" деп катуу сөгүнүп, кол астындагы Макска буйругун берип, "Буну алып барып жумушчуларга кошуп салгының. Мага эми анын кереги жок" деп буйругун берип, Макс дароо эле каарманыбызды алып жөнөп, жөөттөр таш майдалаган жерге алып барып иштете баштайт. Анан дагы Макс аны жөн иштетпей уртокмок ала берди. Анда Кремия алсыздыктан жумушка чыдабай акыр аягы жыгылып түшүп, түшүнүксүз эле сөздөрдү сүйлөй баштаган мезгилде аны ордуна алып барып жаткырып коюшат. Ошол мезгилде дагы эсинен кеткен каарманыбыз буга чейин өзү ойлоп таап жаттаган сөздөрдү сүйлөй берди. Анда күзөтчү аскерлердин бири бул маалыматты Клауска жеткирип, аны чакырышып, "Сөздөрүн угуңузчу, балким бул чындап эле перстир. Перс тилинде сүйлөп жатат окшойт" десе, Клаус буга чейин жаттаган сөздөрүн угуп, аларды түшүнгөндүктөн бул апасын сагынып үйүмө кетем деп сүйлөп жатат деп айтат. Анда Клаус кайрадан эле каарманыбызды перс экен деп аны дароо эле ооруканага жеткирип, немец аскерлери жаткан ооруканага жайгаштырып, ал жактан дарылап чыгарат. Ошентип арадан бир канча убакыт өтүп, өзүнө келген Кремия Клаустун алдына келип, "Мисалы кыргыздарда кой деген сөз бар. Колуң менен кой же болбосо короодо маарап жүргөн жаныбар. Ошол сыяктуу эле рач эки маанини түшүндүрөт, нанды жана даракты. Ошону түшүндүргөнгө карабай эле сабап салдыңыз" десе, Клаус андан кечирим сурап, "Алдыңда күнөөм бар, эми сабагыбызды уланталы" деп өзүнүн эски кийимдерин дагы берет. Ошентип каармандарыбыздын кайрадан байланышы башталып, алар тууралуу туура эмес дагы сөздөр чыга баштап, кээ бирлери "Клаус көгүш неме окшойт, ал перс менен жылуу байланышта болуп жатат. Ортодо сүйүү бар окшойт" деген дагы ушактарды чыгарып жиберет. Бирок бул нерсеге Клаус көңүл бурбаганга аракет кылып, өзүнүн сабагын улантып,
Арадан дээрлик жыл өтүп калгандыктан 1,5 миңдей сөз жаттап алат. Бул убакта аны окутуп жүргөн Кремиядагы өзү эле окутуп жаткан сөздөрдү өзү дагы жаттап, үйрөнүп жаткан сөздөрдү ишке ашыралы деп бири-бири менен ошол тилде сүйлөшө башташат. Анда Клаус перс тилинде сүйлөп жатам деп ойлогондугу менен чындыгында ал сөздөр Кремиянын оюнан чыккан сөздөр болчу. Бирок Клаус каарманыбызга толугу менен ишенип, ага жакшы мамиле кылып, туткундардын бардыгы жакында Польшага кете тургандыгына карабай эле каарманыбызды алып калуунун аракетин көрө баштайт. Көпчүлүгүбүз билгендей, Польшада атайын еврейлерге ылайыкталган туткундарды жайгаштыруучу бөлүкчө бар эле. Ал жакта туткундарды тирүүлөй бөлмөлөргө камашып, өрттөп өлтүрүшүп, же болбосо газга улантышып, кырып турушкан. Ошондуктан Клаус каарманыбызды ал жердеги туткундар кетүү учурунда атайын картошка казганга жөнөтүп, 2 күндөн кийин кайтып келесиң деп жумушчулары менен берип жиберет. Ошентип каарманыбыз кайрадан бөлүкчөгө кайтып келип, ал жердин бош экендигин көрүп, ал жактан кеткен туткундардын бардыгы өлүмгө кеткендигин түшүнүп турду. Кандай болбосун Кремиянын жумушу уланып, ал буга чейинкидей тизмелерди жазып, аны менен биргеликте эле Клаусту окутуп баштагыдай эле сөздөрдү жаттай берет. Бул убакта бөлүкчөгө дагы жаңы туткундар келген болчу. Каарманыбыз аларга тамак куюп жаткан учурда ар биринин атын сурап, аттарын кыскартып мурдагыдай эле жаңы сөздөрдү таба берди. Клаус болсо бул убакта каарманыбызды толук эле перс деп ишенип, ага тамак аш дагы берип, экөөнүн мамилеси дос сыяктуу болуп эле көп убакытты биргеликте өткөрө башташат. Клаус ошондой күндөрдүн биринде үйрөнүп жаткан тили менен ырдагы жазыптыр. Кремия болсо андан бир күнү мен тамакты өзүмдүн жаткан жериме алып барсам болобу? Уруксат берчи десе, Клаус макулдугун берип көбүрөөк тамак берет. Көрсө каарманыбыз жаңы эле туткун болуп келген жанындагы италиялыктар менен таанышып, алардын кыйналып жаткандыгын көрүп, өзү жеп жаткан тамактан бөлүшүүнү чечиптир. Я твой должник. Көрсө ал италиялыктын бир тууган иниси катуу ооруп калып, ага тамак аш керек болуп, каарманыбыз алып келген тамакты берип, жанагы бала өзүнө келип калат. Ошентип Кремиянын италиялыктар менен мамилеси жакшы болуп, ал бир туугандарга болуп жаткан окуянын бардыгын айтып берип, өзүнүн чындыгында еврей экендигин, бирок перс болуп аман калгандыгын түшүндүрүп берет. Кандай болбосун күндөр өтүп, башка туткундар оор жумушка кетишип, каарманыбыз күн сайын ашканада иштеп, күндөрдүн биринде эле жаңы туткундар келип, аларды кабыл ала башташат. Бул убакта Жокер Макс Пайер дагы деле каарманыбыздын перс экендигине ишенбей жүргөн. Ал жаңы туткундарды тизмектеп жатып, алардын арасында чыныгы перс бар экендигин көрүп, кубанып кетип эле мен чыныгы персти таптым деп кыйкыра баштайт. Анын бул кыйкырып жаткандыгын жанагы бир тууган италиялыктар угуп калган болчу. Анда Макс дароо эле ашканага чуркап барып каарманыбыздын жанына келип, мына эми чындыкты ачыкка чыгара турган убакыт келди. Сенин жердешиңди таптым, кана ошо менен сүйлөшүп көрчү. Мен сенин еврей экендигиңди азыр бетиңе коем деп жатса эле жаңы келген туткундарды киргизип жиберишкен болот. Анда Макс болбой эле анын жаткан жерине барып ойгото баштаса, буга чейин эле аны бирөө союп салыптыр. Аны көргөн Макс катуу ачууланып, сен буну качан өлтүрдүң? Сен жанымда эле жүрдүң эле го, 20 мүнөт мурда эле тирүү эмес беле? Мен сени азыр өлтүрөмүн деп жатса, жанагы италиялык бир туугандардын агасы аны мына мен өлтүрдүм деп чөнтөгүндөгү бычагын ыргытат. Анда Макс жини келип инисинин көзүнчө бир тууган агасын атып өлтүрүп салып, силер бардыгыңар ушул нерсеге татыктуусуңар, ошон үчүн ушул жерде камалып жатасыңар деп ал жактан чыгып кетет. Көрсө бир туугандардын агасы каарманыбыз буга чейин кылган жакшылыгына жооп кылайын деп, анын абалы оор болуп калгандыгын түшүнүп, жаңы келген персти союп өлтүрүп салыптыр. Бул убакта Чолпонбай Төлөбердиев баш болгон Советтер Союзунун баатырлары душмандардын мизин кайтарып, немецтер буга чейин басып алган жерлерден куулап чыгара башташкан болчу. Кызыл армиянын жоокерлери Франциядан дагы немецтерди толугу менен тазалап, каармандарыбыз жайгашкан бөлүкчөгө дагы жетейин деп калгандыктан алар аркага чегине башташат. Ошондуктан бөлүкчөнүн жетекчиси бул жердеги калган туткундардын бардыгын өлтүрүп жок кылгыла. Анан дагы аларга тиешелүү кагаздар, дегеле кагаз аттуунун бардыгын жок кылыш керек. Биз аркага чегинип жатабыз деп даярдык көрө башташат. Анда Клаус Кох дагы өзүнүн даярдыгын көрүп, кийим кечесин кийип, туткундар олтурган бөлмөгө кирип барып эле каарманыбызды сүйрөп чыкты. Ал өзүнүн кагазын көрсөтүп, каарманыбызды жетелеген бойдон эле бөлүкчөнүн короосунан сыртка чыгып кетет. Ошентип туткундар кармалган бөлүкчөдөгү туткундарга тиешелүү маалыматтардын бардыгы өрттөлүп жок болуп, Клаус болсо токойдо бара жатып аскердик кийимдерин ыргытып каарманыбызга кайрылып, мени азыр Стамбулга уча турган учак күтүп турат. Мен андан нары Тегеранга кетемин, ал жакта менин бир тууган агам бар. Ушул жерден экөөбүздүн жолубуз ажырайт деп каарманыбызды куткарып чыккандыгын айтып бошотуп жиберет. Бул окуялардан көп өтпөй эле Клаус Кох Иранга жетип, ал жактын чек арасынан өтүүгө аракет кылып, паспортун берип, чек арачыларга буга чейин үйрөндүм деген перс тилинде сүйлөй баштайт. Анда чыныгы перс тилинде сүйлөгөн ирандык чек арачылар анын эмне деп жаткандыгын түшүнүшпөй, Клаустун Германиядан качкан аскерди кылмышкер экендигин түшүнүп, дароо эле кармап алышат.
Бул убакта Персмин деп тирүү калган чыныгы еврей каарманыбыз Жил Кремия Германияга каршы согушкан союздаш өлкөлөрүнүн жоокерлерине маалымат берип жаткан. Ал буга чейин жашаган туткундар бөлүкчөсүндө 20 миңдей туткун адамдын аты жөнүн жазгандыгын айтып, алардын арасында 2840 адамдын аты жөнү даана эсинде экендигин айтат. Анткени биз буга чейин билгендей каарманыбыз ошолордун аты жөнүнөн сөздөрдү ойлоп табат эле. Анда угуп жаткан жоокерлер анын айтканына ишенбей, бирок жаза башташып, каарманыбыз жаттап алган ар бир еврейдин аты жөнүн айта баштайт. Ушундай мүнөттөр менен тасмабыз дагы аягына чыгат. Бүгүн Палестинага барып эшиктен кирип төрменики деген жөөттөрдүн башынан эмнелер өткөндүгүн дагы бир жолу көрдүк. Бирок ал нерседен сабак албай дагы деле амал көйлөгөн кылышып, өздөрүнүн жериндеги адамдарды өлтүрүп жок кылышып, анан дагы бизге кол салып жатат дегенин укканда эмне дешиңди дагы билбейсиң. Эми кандай болбосун достор, тасмабыздын таржымалап өттү.